Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Бишкек шаарындагы номер 76 орто мектепти ачуу салтанатына катышты. Ал белгилегендей, республика боюнча авариялык абалда турган 245 мектептин экөөсү борбордо жайгашкан. Билим уянын ачылыш аземине Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров жана билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшеналиев да катышты. Аталган номер 76 мектеп пайдаланууга жараксыз деп 2018 жылы табылып, ага байланыштуу билим берүү мекемеси капиталдык ремонттон гана эмес, конструкциялык бекемдөөдөн да өткөрүлгөн. Реконструкциялангандан кийин мектеп 360 окуучуга ылайыкталган. Жер участогунун жалпы аянты 0,54 гектар. Ал эми имараттын жалпы аянты 2341 квадрат метрди түзөт. Имаратта 17 окуу бөлмөсү жана аянты 126 квадрат метр саналган спорт залы бар. Мектептин бир блогунун жер төлөсү дагы бар. Мектепте ашкана, кампа, спорт зал, кийим алмаштыруучу бөлмө, техникалык бөлмө, санитардык түйүндөр жана лаборатория каралган. Урматтуу окуучулар, ата-энелер, мугалимдер жана бүгүнкү мектептин ачылышына катышып аткан замандаштар, шаардын эң чоң көйгөйлөрүнүн бири бул мектептер болгон. Ар бир депутат, ар бир министр өзүнүн айылына мектеп курам деп, региондорго көбүрөөк көңүл бурайлы деп, көбүрөөк мектептердин баарын региондорго куруп жүргөн экенбиз. Анан урматтуу президент Садыр Нургожоевич Жапаров ушу шаардагы эң чоң көйгөй эмне болду экен деп мэриядан сураганда, ушу балдарыбыз 3-4 сменден окуп атат. Бир класста 40-50 андан да ашып кетип атат. Мугалимдерибиз кыйналып калды сабак бергенде, балдарыбыз дагы сапаттуу билим албай атат дегенде, ушуну биздин өкмөткө бир жылдын ичинде чечесиңер деген тапшырма болгон. Буюрса мына 4-5 айдын ичинде президенттин тапшырмасын так аткарып 15 мектептин баары бүтүп, улам 1-2 күндө 1-2 мектептерди ачып атабыз. Буюрса ушу мектептерибизде жок дегенде эми 2 смена окуган көтөбүз. Анын астында мугалимдерибиздин зарплаталарынын баарын көтөрдүк. Бөлөк жеке менчик школдордо окуп жүргөн мугалимдерибиз да кайра келип атат. Россияда жүргөн, аякта кара жумушта жүргөн биздин мугалимдерибиз да кайра келип атат. Азыр ушул школдорго беркиндей сабактарда эмес, физика, математика, тил менен тарыхтын сабагы эмес, ушу эмгек сабагынан бере тургандар, же болбосо физкультура сабагынан эмне киргизе албайсыз деп мага кайрылгандар аябай көп болуп атат. Демек мындай туура жакшы реформалар башталса керек деп ойлоп атабыз. Ошондуктан президенттин тапшырмасын аткарса болот экен. 5-10 жылдап мектеп курбай, ушу 4-5 айда бир мектептерди куруп бүтүп, бир чоң проблеманы чечсек болот экен деген бир бүтүмгө келип атабыз. Биз өзүбүздүн бюджеттен 2,5 миллиард сом акчаны жалаң ушу мектептерге анан жана 15 мектеп менен бир садикке бердик.